Палаздын аябай көп түрлөрү бар. Каалаган размериңиздерди кыркып беришет. Бир адамдык, эки адамдык матрастар дагы бар экен. Манткаскан, шыпыргы, үйгө керектелүүчү буюм тайымдын баары бар. Болгонудан арзан баада, баардыгына доставка бар. Төрт машина даяр турат, туугандар. Болгону 190 рубль. Бир кукуруз алсаңыздан 190 рубль, бир портер жүк алсаңыздан 190 рубльге жеткирип беришет. Ысырыктан баштап идиш аяк, сиздер издеген таттуу ачуулдун баары бар ушул жерде. Сепке комплект ушундай төшөктөр дагы бар экен. Машинага койгонго ушундай төшөктөр издегендер, мына ушул жерден алып кетиңиздер. Бешик издегендер, мына чалыңыздарчы ушул жака. Чоң рахмат, Алла ыраазы болсун. Мен келгениме 2 ай болду. 2 айдан бери кыдырып жүрүп, ушундай жерлерди көрүп сыймыктанып атам. Ушундай жерлерге келгиле, көрө электер. Ушу балдар ушунча эмгек кылыптыр, Алла ыраазы болуп, мындан да өркүндөй берсин, кыргыздарым. Тынч болгула, ынтымак болгула, бирдиктүүлүк болгула, балдарым. Ассалому алейкум, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар, амансыздарбы? Бирден лайкты басып, болгон группалар менен бөлүшүп коюңуздар. Биз бүгүн арзан болгон Мундуз маркети аябай чоң жерге ачылыптыр. Билесиздер, бул жерде кийим дүкөн бар эле. Муну жабылышынан тартканбыз, ачылышынан тартканбыз. Адрес: Волгоградский проспект 38, корпус 2, Технохолдун экинчи кабатында. Метро Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыгып, оңго караганыңыздарда хан самса, лагман, алай лагман, өзгөн ошол здание бар го, ошонун экинчи кабатынан эле чыкканда кийим дүкөндөрү тартып жүрөм бул жерден. Салондор бар, авиакасса, башка башка нерселерди өтө көп жолу тартканмын, туугандар. Келип, кийингенче, чай пай ичкенче арзан маркеттен продуктылар кылып туруңуздар. Доставкалар дагы баардыгы жеткирип беришет экен. МКАД ичи 190 рубль. Подмосковьядагы кыргыз айылдары, кыргыздар топтоп жашаган жерлер биригип туруп заказ берсеңиздер, андан сүйлөшүп алып барып беришет. Иштөө убактысы 10дон 10го чейин. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Кандайсыз? Иштериңиз жакшы? Иштеп атасызбы? Жакшы кылыпсыз, эл менен амандашып, кенен айта беребиз. Эмнелер бар? Ассалому алейкум, Москва шаарындагы мекендештер. Ушундай кыргыз продукциясы, кыргыз төшөктөрү, кыргыз ошол жердештерге керек болгон бүт нерселерди алып келип коюп, уже силерге кызмат кылайлы деп атабыз. Буюрса, келе бересиздер, ушул жерде кызматтабыз биз өзүбүз. Мен өзү көп жерге барганда бизден келгендерге промокод мындай деп айтайлык, бир өзгөчөлүк кылып бересизби деп ар дайым барган жерге айтам да, эми мындай көрүп аткан адамдардан пайдалансын депчи, кичине болсо клиент көбүрөөк келсин деп арзаныраак кылып бербейсизби десем, негизи эле бизде продукциянын көбү башка жактарга салыштырмалуу арзан дейт. Баардыгын Кыргызстандан өзүбүз алып келебиз дейт. Жей турган башка нерселерди деле кыргыздар өндүрүп эле чыгарып, бул жактан алсак дейт. Баардыгы оптом баада, типа эми арзаныраак болот деп атат да. Ооба. Эмнеден баштайбыз? Или мына матрастан баштайлыкчы. Матрас, паластардан баштайлы анда. Туугандар, айтарым, бул товарлар эми башка, эми мындай салыштырып көрсөңүздөр, бир аз 1-2 сом нарака берака болгон болсо, карабастан ала бересиздер. Эмнеге дегенде, бул мекендештер мындай поддержка кылып, 4000 километр нарыдан алып келип сатат да, арендасы бар, башкасы бар. Эми салыштырып көрсөңүздөр да, эмичи мындай болуп калсачы, айтып коеюн дегеним, өзүгө калсын деген сөз. Баштай бересиз. Эки адамдык канча? Эки адамдык матрастар 2600 рубльдан 3400 рубльга чейин бар. 1,60, 1,80, 1,40 размердегилер. Бир адамдыкчы? Бир адамдыктар, 70 сантиметрликтер 1600 рубльдан башталат. 70 сантиметр, 80 сантиметр, 90 сантиметр, баягы ширинасына карап капталына кете берет. А паластар Булар кыркылбаса керек, буларыңыз, а? Булардын даярлары. А булар кыркылат, полный кыркылат. Квадрат метр 350 рубльдан. Размерин эле айтсалар, ушундай мага, например, 3г 4, 2г 3 керек десе, биз ошол расцветкалардан көрсөтүп, мына мынау деп кыркып, даярдап, мындай кыркылган жерин, четин тигип беребиз. Каталогуңуз бар WhatsApp'ыңызда? Бар. А, өтө зор экен. Каталогдон эле плюс десеңер, туугандар. Оңой кылып коюпсуз, а? Ооба. Оңой кылып соққып коюпсуз. Бүт размерлер бар, качество бирдей. Жаман издегенбиз да. Мен өзүмдөн квартира снимать эткендечи, мындай улама улама кылып эле бир алалык дегенде, о баягыдан садоводдон көтөрүп келип, алмалдан машинадан жок эле, автобус арагап келгеним эсимде бар. Өтө жакшы экен. Доставкасы менен 190 рубльге заказ бересиздер, болду экен да. Баш ооруп келип кетип андай жок Үйдө экен. отуруп деле размерин жазат, ошондой размер керек дейт, биз расцветкаларын жиберебиз, расцветка тандайт. 1000 рубль аванс которот же 500 же 1000 рубль аванс которот, калганын кеч баргандан кийин берсе болот. Өтө жакшы, наличный. Просто авансты биз палазга алабыз, себеби ал кыркылат дагы, ошон үчүн аванс алабыз биз. Калган нерсеге аванс албайбыз. Баргандан Төшөктөргө кийин да берсе ала болот. албайсыз? Жок, албайбыз. Мына жаш балдарга мына ушундай жилеттерден, камзилерден кийдирип койгула, туугандар, мына. Өтө жакшы экен. Канча жашка чейин бар? Кете берет экен, а, Кете полный эле. берет. Детский, женский, мужской. Бунун баалары канчадан? Мыналар женскийлер 2500 рубльдан, мыналары 1600 рубльдан, мужскойлор 1600 рубль мыналар, детскийлер мына 750 рубльдан. 850, 750. Шотой дейт, а мындай нерселер дагы бар экен да. Ооба. Бул бир нерсеге себетке ороп алып барабы, бул кандай кылат? Мына астына салып коет го. А, жөн элеби? Шотой да, Шотой. Жиби бар, бычагы бар. Эгер балаңыз үйлөйм десеңиз, калың бере турган болсоңузчу, конверттер дагы бар экен. Калың дегенче, бул эми өнүгүп кетиппиз да, азыр көрүп таң калып, о деп жана кылтам. Төшөктөр, төшөк издеп мага бир жумада жок дегенде бир эки эжелер жазасыздар. Мынакей, скриншот кылып алыңыздар. Бул видео пайдалуу. Ошон үчүн туугандардын группасы менен, жоролордун группасы менен, хозяиндер группасы менен бөлүшүп кое бериңиздер. Бирден лайкты басып турупчу, кеңири. Бул бир комплект канча, комплект мындай төртөө? Комплект 18 миңден башталат. 18ден башталат. Башталат. Мисалы, ушу 18 миң. канча? Ушул 18 миң. 18 миң. Ооба, төрт төшөк, алты подушка. Подушкалардын ичинде салып беребиз. Подушка азыр просто батпайт да бул жерге. Ошон үчүн биз мындай эле чехолун эле коюп коебуз, мына өзүнүн. Ичине салып беребиз подушкаларын. Бул канча расцветкасы бар? Көп. Бул астыдагылар, булар штучный. А, Штучный штучный, алам а. дегендер, например, баягы үйдө жатканга матраста жата албагандар. Мен сизден агамын. Мен мындайдан алсам керек. Же мынанан алдым, агамын да. Канчадан болуп атат? 1900 рубльдан башталат штучныйлар. 1900 рубльдан. 1900. 2800 рубльга чейин. 3 метрлиги 2800. 2 метрлиги 1900 рубльдан башталат. Чоң жанагы жабынып жатканга төшөктөрүңүз барбы? Кайсы? Эки кишилик. 2500 рубльдан. 2500дөн. Ооба. Пакталуу эмне бул? Бүт бар пакта Пактабы, э? төшөктөр. Бул Детскийлер. Өзүңөрдөн жанагы тигип саттыңыздар муну, кандай? Кыргызстандан тиктирип, Кыргызстан, а, Кыргызстандан алып келебиз биз товарларды. Бул бардыгы 9% Кыргызстандан келет. Пакта дең, зор экен. Мына астына салганга эт төшөк бар, детскийлер бар. Детский, бул пакта бар. Пакта бүт бар. Пакта подушкалар бар бул жакта. Пакта баары башка да. Жылуу болот пактачы. Жыргап жатасың. Жакшы, мындай кылып жанагыга салып берет экен пакеттерге, өзүнүн идиштерге. Пакта подушкалар бар. Сандыктарды караң эми. Бул Сеп кызга. Бул канча ушул сеп комплект? 65 миң. 65 миң, а? Үч сандык кирет, ушул жерде турган бүт баары. Бешиктерчи, бешиктер? Бешиктер бар бул жакта. Бул эмнени бешиги? Талдыкыбы же? Бул карагай. Карагайбы, а? Тал, арча бешиктер бар. Бул карагайыңыз канча? Бул 13 миң. Полный комплект, а, булар? Комплект бул. Комплект, Алып а? барасыз, ушундай эле баланы салып байлап коюш. Мына жанагылар караңыздар да бар. Полный бар. Жайлапсыз. Комплект. Доставкага кетет полный. Кетет. Мына башка областтарга дагы мындай кылып жеткирип Арча беришет. бешик бул. Көппү бешиктер? Бешик көп. Алла ыраазы болсун. Бешик издегендер көп. Талдыкы канча? Талдыкы наркы 8000. 8000 ба? Ооба. 8000. Бул 12 000. Бул 12 000. Ооба. Жакшы экен. Бүт комплект. Арзаныраагыны десеңиздер, бир эки үч бала жатса, нормально болсо керек, а, мындай кандай десем. Сыңаңа чейинчи. Калпактар, тойго бар. Калпак издегендер. Мына чайкана иштеткендер, суши иштетип ачып атасыздар, а, самса ачтасыз. Мына муну илип койгула нарак бирактарга бар экен. Кийизден жасалгандарчы. Эми жанагы орнамент түшүрүлгөн наркы беркилер да. Калпактын оптом тойлорго, башкаларга издегендер алып кете бересиңер. Жоолуктар, ак жоолуктан издеп сурап калышат. Каякта бар, эмне кылат деп. Мына ошондой сурабаштык үчүн скриншот кылып коюңуздар. Пайдалуу видео бул. Иште убактысы 10дон 10го чейин деп айттык. Ооба. Мына камчы памчы бирөө жарымга белек селек кылам десеңиздерчи. Бирок бир видео көрүп калдым. Мына башка улуттагыларга камчы, калпак мындай бербегиле деп видео чыгарыптыр да. Бир жагы туура, мен мындай караганда эми алар эми мындай цент этпейт да, биз үчүн о камчы, о калпак болгону менен аларга аларга Бишкек менен Семетей экен да жазасы. Комуздар, туура эле айттымбы? Бишкек менен Семетей кызыгат да. Башка нерсени бербегиле, мусор кыргытып берет экен. Нитролор, шириндиктер, печеньялар, Печеньялар бар, бул компаниясынын печеньялары бар. Таш алмалар, симиренкалар, алмуруттар, а? Бул эми ушул жерден болсо керек, алмуруттарыңыз, а? Жок, алды, Кыргызстандан. Кыргызстандан келди, а? Анар. Анар. Помидорлор ушул жерден, а? Помидор ушул ушул жер. жерден, а. Шириндиктер, сүмөлөктөр граммдарга карап кете берет. 300 экен, а, мынаныңыз? Кичинекей 300. Кичинекейи 300. Чоңу 500 грамм. 450. Бул 1 литрлик. Литр, ооба. Компот барбы силерде, а? Компот бар. Раса жана кылдыңыз да, мен мынанчы алып кетет окшойм. Бул эмненики, өрүктүкүбү же шабдалбы? О, бул канча бул? 450 рубль. Кыргызстандан келген. Кыргызстандан келген, домашний. 450 рубль. Ушуну алып кетебиз, Арсен. Арсенге дагы бирөөнү алабыз, кудай кааласа. Жакшы, 450 рубль. Шириндиктин бал шириндики бар экен. Вареньялар бүт, булар бүт Варенье. бар. Айва, өрүк, Салат. облепиха, бүт баары. Мына Томаттар бар. Гүлботону дагы издейсиздер. Томаттар дагы бар экен. Мына эжелер. Гүлботон түрүнөн бар. Барбы? Түрүнөн бар бул. Соленый, ооба. Доставка Жеткизип кылып беребиз, ооба. Доставканы. Ушуну жакшы кылыпсыз. Эми бул жагы сухофруктулар, мармеладтар дегендей, мына үйгө керектеле турганда жанагылар, Борсок. Борсок, сорсок бышырганда, башка кылганда полный нерсе бар экен, кыскасы, туугандар. Мына ондан көп издеп калат да. Эми ар жерде ар кандай аталса керек, охло деп коебуз бизде. Казандары бар экен. Сковородка же Бар, болмосо. Сковородка. Казандар. Полный нерсе алып Сковородка бар, келипсиздер да. казан бар. Жакшы кылыпсыздар, полный жанагы кылыпчы. Мына азыр эми беркиндей ысырыктарды киргизбей калды, а. Мындан төтүп тура берелик. Жанагы грипп болгондо, башка болгондо түтөтөт элек го. Кыскасы, барда куруттар бар экен. Мындай өзүбүздөн чыккан шоколадтар экен мына. Мында өтө жакшы чыгып атыптыр бирок. Бирөө жарым подарок этсең дагы, Кыргызстан деген жазуусу менен чайлар, ак чай, көк чай. Белеки, комплект жанагыларга жоктомой, соктомойлор азыр бул жерде деле бар. Үй алгандарга алып барасыздар го, мына. Ала бересиздер. Түрдүү нерселер бар. Мына көргөзөлүк. Дары чөптөр, патектер бар экен. Мына ээр, мына ээрди дагы көп мактап атат чынында. Мунун дагы пайдасы барлыгы үчүн мактап элдер алып аткандыр. Бирок жакшы нерсе деп айтат да. Көп нерсеге пайда дейт. Жайнамаздар бар экен. Балары кандай буларды? Кандай? Бар. Теке көп жанагы. Теке бар, мына өрүк майы бар, черный тмин майы бар, капсуласы бар черный тминдин. Өрүк майы 500 рубль. Бул дагы быйыл чыгып. Бул дагы эмнеге пайда экен өзү бул? Өрүктүн майыбы, э? Өрүктүн майы. Өрүктүн майы, бул биринчи жолу көрүшүм бул. Бул көп нерсеге дары дейт, сахарныйга. Окуп нерин окуп жана кылат экенсиздер да, кыскасы. Ооба. Жакшы. Жана вазелиндер, ана вазелин. Вазелин, мэлхамдар бар дейт. Вазелиндер, бул вазелиндер. Кыскасы, баардык нерсе бар. Китептин түрү бар. Мунун баардыгы Түрү бар. каталогуңузда барбы? Киргенби, кандай болот? Көп нерсесин эме кылбай калышы мүмкүн, жазсалар, биз сразу сурап. Же видеодон скриншот кыласыздарбы? Мына ушундай нерселерден ала бересиздер, туугандар. Калың, мына. Сүннөт, эмне дейт? Сүт акысы, охо, баардык нерсени бар турбайбы, а? Конечно. Сүт акысы, башкасы. Мынаны карагыла. Ушундан алып чайкана иштеткенде ийилип кое бергиле, туугандар. Кыргызстан, Ош, Бишкек, Жалал Абад полный болсо керек, э, мындан, а? Ооба. Мына ушулардан илип кооздосоңуздар болот да, кабинаны башкача сааттардан коюп, мант каскандар бар экен, а? Мант казандар бар. Ооба. Канча түрү бар сизде? Эки түрү бар. Чоңунан эки түрү, кичинесинен эки түрү бар. Баалары кандай? Баалары кичинелери 2200 рубль, чоңу 3500 рубль. Мант каскандан 15 алып койгула, туугандар. Жакшы, бул жакта эмнелерди айтайлык? Полотенцалар бар, постельный бельелор бар. Эки кишилик, бир кишилик. Чекичтер бар экен. Эмнени айтат? Мына мочалканы көп Корейский жана сентеп мочалка. чет бирокчу, а? Ооба. Ала Оригинал бул, ооба, корейский мочалка. Канча ошонун? 120 рубль бирөөсү. 120 рубль. Комуздан бар турбайбы? Комуздар бар. Комуздардын баалары 7000 дейт, а? 7000. Ошо жана Карагай комуз. Полный комплект, а, мынанын Комплект. сенен? Ушул эмеси, чехол менен. 7000. Бул эмненики, карагайбы? Өрүк комуз бар. А, өрүк комуз. 9500 рубльден алып. Кыскасы, жаса көп нерсеңиз бар экен, э. Мен сизди жаңы чайкана ачкан, суши ачкандарга айтып, жанакы бул жерден алып келгиле деп. Желектерди издегендерге. Бул эмне? Кружка. А, кружкабы? Соска мына эми. Эми издегендер бар го. Соска издегендер бар. Туугандар, кыскасы, издегениңди табасың. Бир келип кетиш керек муну. Айткан айта бергенден мындагынча. Күрүчтүн түрлөрү: Дезира күрүч, Алаңя күрүч, Лазер күрүч, баардык күрүчтөр бар. Булардын баалары ар кандай, ар учурда өзгөрүп турушу мүмкүн, менин оюмча, азыр курстан ар кандай болуп атат. Эми аягын түшүнөсүздөр деген үмүттөбүз. Кудай кааласа, курс жок дегенде бир болуп калсын эми, а топтоп аткандар бир болуп калсын. Алконилер бар экен: ачуусу, таттуусу, ширини, башкасы, финчозасы, полный китлап метлап, полный нерсе бар, туугандар. Муну эми ар бирин айтып жүрбөйлүк, билесиздер, өзүнүн Кыргызстандан чыккан нерселер. Девзирадан бир аш кылып жеп тургула. Анан суббота базар үйдө чогулганда жакшы күрүчтөр, өзгөнский күрүч, кукуруздар, мына специялар өзү Кыргызстандан чыкса керек, а? Ооба, Кыргызстандан келген булар, бүт Кыргызстандан. Жалал Абад суу, мына Жалал Абад суудан ичкиле, туугандар. Жалал Абад суун алып келип коесуз жайлап. Тез себеттерди айтып коеюнбу? Себет, туугандар, себеттер 1200дүгү, 1600дүгү, 1400дүгү, 2000дүгү, 2200дүгү, размерине карап кете берет. Бул, менимче, бир 70 болсо керек, 60-70пи? Ооба, бир 70 бар го. 70 бар да, э. Мына себет дагы өзгөчө экен, бирөөгө жанагындай, бул 600 экен, а? 600, бул 800 дейт. Мөмө жемиш салып берем десеңиздер, красивыйраак жанагылар ороп нерсе кылса болот. Кыскасы, көп нерсе бар экен да сизде. Ооба. Куруттар, чөгөлөр. Каймак бар, сүзмө бар. Сүзмө. Чөйгө курут, сэндвичтер бар. Самса, сэндвичтер каяктан жанагы кыласыздар экен? Булар бул жерде өзүбүздүкүлөр жасап, өзүбүз кыргыздар ишкерлер жасап алып келет. Рулеттер бар, свежий, азыр келди мына. Тойбостор жакшы эле келип атабы? Жакшы, тойбос кичине кыйынчылык болуп атат. Ошондой болуп алып атат дейт. келиштен, ооба. Жакшы. Мына мен келип атат. ар видеолордо деле көргөн жерим айтам да, мына кыргыздар ушуну жанагы кылат, курут кылып чыгартат да, өтө жакшы суусундук кылыптыр, кычкылтек мындай ичкен жериңе мындай каалаганың да, издегениң ушул жерде бар. Мына чындапчы өтө жагат мага дагы, үйгө ар дайым алып кетем. Бүгүн дагы алып кетебиз, пратка кылып кетебиз, сармайлардан алып тургула, туугандар. Полный эле маалымат айттык окшойт. Свежий дагы. Рулетпи? Бунун килограммы канча? 450 рубльдан. Мындай кылып канчадан сатасыздар? Ар кандай таразага коюп эле таразага коюп беребиз, а? Калганын. Самсалар касы келе бересиздер. Адрести айтып койдум, а метронун жанында, метронун эч жага биринчи выходтан чыгып эле оңго карайсыздар, чоң здание бар, төрт этаж, ошого кире бересиздер. Чачала турган жери дагы бар, устаканасы бар, таксопаркы бар. Кыскасы, ушундай кыргыздар көп эмгектенип, ушундай бизнестер ачкан метро болуп калды бул. Булардын адреси Пролетарскийде бар, подвалда бар эле, ал жактан чоң, аяктан ушундай режимде оңдон оңго иштесе керек, э? Ооба, иштейт ал дагы. Анан мына Мундуз бар, наркы жагында, билесиздер, арканын жанында экспресс, ылдам экспресс, ошонун жанында бар. Заказ бериңиздер, чалыңыздар, байланышыңыздар, каналга катталыңыздар, лайктан басыңыздар, телеграм группаларыма катталыңыздар. Болсо бир коштошуп коебуз. Болду, ар бириңиздерди күтөбүз, келиңиздер, биз кызматта. Үйгө керектелүүчү баардык буюмдар, продукталар бүт бар бизде. Доставка номер калтырып коебуз, ошол номерден байланышып, доставка кылсаңыздар, жеткизип беребиз үйүңүздөргө чейин, подъездиңиздерге чейин жеткизип беребиз, чыгып алып аласыздар. Чалганда алышпаса, WhatsAppтан жазып, каталогдон же видеодон скриншот кылып, заказды бере бересиздер, туугандар. Көп учурда адам көп жанагы чалып байланышып, алыша албай, жетише албай, доставкаларга жанагындай болуп калган болсо, төрт машина колдон келишинче жеткирип беришет. Көрүшкөнчө, амандыкта, жакшылык күндөрү жолугуп жүрө берели. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты ушул жерге коюп койдум.